Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Портер, Hyundai Портер унааларын чыдамсыздык менен күтүп жаткан биздин көрүүчүлөргө мына эми кезек дагы ушул видеобузга келди. 20-февраль 2022-жыл, апта күнгө жекшемби, Ош шаарындагы Жапалак унаа базарындабыз. Видеобузду үзбөстөн акырына чейин көрүңүздөр. Эмнеге дегенде, Портер көргөн биздин көрүүчүлөрүбүз эң дайыма активдүү, жакшы көрүп турушат. Ушундай темпте көрүп, лайк басып, комментарий жазганча кетиңиздер. Бат эле могу Портер бирден баштай берели. 1998, 2,6, наружка бар, борттун ичинде жыйылып турат. Пробеги канчаны көрсөтүп атат экен? 369 000 километр. 550 000 сом, а айтылыш баасы? 570 000 сом. Айтмакчы, баасы такталган унааларды көрсөтөбүз. Жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөр эмнеге катарынан көрсөтпөй атасыздар десе, көпчүлүк 90% бааларын жазышпайт да. Тез арада сатылат. Портер эки, 680 000 сом. Ээсинин байланыш номери 221 00 83 83. Наружка бар. Кете берели. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 700 000. 700 000. Портер бир, наружка бар. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 2004. Канча деп атасыңар Портерди? 660 000. 650 000. 2001, 2,5, наружка бар. О, Портер бирди көрсөтөйүн, Портер экилер да сөз көрсөтөбүз. 2001, 2,6. Баасын канча дедиңер, жигит? 650 000. 650 000 сом. Наружка барбы? Жок. Бирок өзү мурда бар экен да, коюлган. Силер айдап жүргөндө жок экен да? Ооба, бизден алган бир жума болду. Бир жума эле болуптур. Ушундай турушунда алган экен. Пробеги канчаны көрсөтүп атат? 260 000. 260 000 километр. Так. Тартырыбыз. Kia Bongo үч. Заводской каркасный тентте, 2008, механика, 2,9, 700 000 сом. Анан могу жерде будка, Hyundai Porter эки муздаткычы менен, 2008, 2,5. Баасын сурап көрөлүчү. Канча деп атасыңар? 700? 700 000 сом. Так, могу самосвал кимден экен? Силерден эмеспи? Самосвал. Портер бир. Защитный дуга алдыңкы бамперинде. 2003. Баасы жазылган эмес экен. Сизден эмеспи? Баасын билбедиңиз беле? Жок. Жана ушунун жанында Портер эки, наружка бар, интеркулер. Так. 2007, 2,6, 630 000 сом. Мында караганда баасын более-менее орточо айтып атат. Канча болуп атат экен? 650 000 сом. Портер бир, наружка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Борттун ичи. Канча деп атат экен? Билбейм, ака. Канча деп атасыздар? 630 экен. 630 000. Наружка жокпу? Бар үйдө. Наружка бар үйдө дейт. 2001, 2,6. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Үстүгө таштап. 108 000 дейт го пробеги. Иштебей калган окшойт анда. А, айтмакчы, дубль кабинаны сурагандарга алдыбыздан чыгып калса, эми сөзсүз түрдө тарткан аракет жасайбыз. Видеодо жок болсо, значит, өзүбүз дагы көргөн жок деген сөздү билдирет. 2000 жылы чыгарылган, 2,6. Так, баасын жазбаптыр да эмнегедир. Так, салам алейкум. 2001 жылы чыгарылган, 2,6, баасы канча болуп атат? 630. Нарашка, багажник кабинанын үстүндө бар экен. Мынаны сурап атасыздарбы? 2002, канчага сурап атасыз? Деп атат биринчи сатарман. 540ка сурап атам. 540ка сиз сурап атасыз, 600. Жакшы. Ооба, мындай экөөңөргө орто жолдон бир келишип калсаңар баада. Жакшы. 2002 экен бирок жылы. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Болуптур, көңүлдөгүдөй сатып алыңыздар, Машина Кейж каналы. Так. Портер 233 CRDI. Мына ээси өзү жок болсо да баасын жазып койгон. Жакшы. 2015, 2,5, 10,5 миң доллар. Жок, бунун кичине комплектациясы жакшы окшойт менин оюмчачы. Баягындай монитор торпеданын үстүндө, бирок штатный заводской, отургучтардын жылытуу системасы, күзгү, рулю кожа. Так, отургучтары да эки түстө комбинированный кожа, коробка 6 ступка механика, антизанос. Ушундай экен. Ага. Портер 1. Нарашка бар. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору да жакшы абалда. 2003, 2,6. Могу кагазында свежий деп жазууну байкасаңыздар, бул эми кандай десем, азыр ээси айтып атат, 2018 алып келинген экен Кореядан. Анан 2 жыл мындай иштелбей эле турган, а? 2020 оформление болгон. Пробеги 255 906 километр. Канча дедиңиз эле баасын? 750. 750 000 сом. Бул да сизге караштуубу? Баасын билбедиңизби? Бирок экөө окшош экен. Бул да свежий деп жазып койгон баасынын жанына. Так. Баасы такталганды көрсөтөбүз. Портер 1. Нарашка, кабинанын үстүндө багажник, 2000, 2,5, 600 000 сом. Пробеги 237 000 километрди көрсөтүп атат одометринде. Портер 233 CRDI. Нарашка жок, а? Кабинанын үстүндө багажниги бар. Алдыңкы бамперинде декоративный защитный дуга. 2016, 2,5. Кыргызстанга алып келгенине 3-4 ай болуп калыптыр. Коробка автомат экен, а? Электро күзгүлөр, антизанос, отургучунда жылытуу системасы, ушулар бар экен. Баасы канча болду дедиңиз да? 1 100 000, а? Пробегин 86. 86 000би? Аз эле экен. Эми 2016, бирок жылы деле жаңы болуп атат да. Так, уланта беребиз. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыңар? 550 000би? 750 000. 126 CRDI, Портер 2. Нарашка жок, а? Жок. Силер канча деп атасыңар? 900 000 сом. 133. 2016, жакшы эле. Көрүңүздөр, наркы жакта ушундай эле жылда 1 100 000 деп турат, бул 900 000. Ошондой эле көрүнүштө эми мында карагандачы 200 000гө. Антизанос бар, ошол эле бунда да кошумча күзгүлөрдүн да жылытуу системасы бар экен, анда жок эле. Кондиционер, печка. Пробеги канча болуп калды? 230 000 километр. Жакшы, 900 000. Эми мына неме, колго тиер баасын да сурап коеюн, өзү жакшы айткандардан сураганды жакшы көрөм да. Өтүп кетсин дейм мен дагычы биздин каналыбыздан. Бир 800гө бүтөбү? Нак алып келсе, а? Нак эле берип берчи 800гө, а? Мына уктуңуздар. Нак көтөрүп келиңиздер 800дү көрсөтүп бул жигитке. Алып алыңыздар ушул Портерди. Болуптур, мотор, коробка жакшы эми, а? А? Мына. Уланта берели. Өзү чекеден эле ушинтип кызыктуу тарткыбыз келет. Бирок түшүнүп коюңуздар, ар адамдын өзүнүн мүнөзү бар. Кээ биркилер ушундай сөзгө жакын, мындай баарлашып турат, кээ биркилер унчукпай, эчтеке жооп бергиси келбейт. Ошондуктан моментинде биз да ушундай кызыктуу тарткан аракет жасайбыз. Могу Портер эки дубль кабинаны көрсөтүп коеюн. Интеркулер окшойт. Көрүнүшү жакшы, бирок баасы канча болду экен, а? Жабык буна 552 00 14 14 номерине чаласыздар. Бул жакта дагы эмне адамдар топтолуп калды экен? Портер сатылган атабы? Кайсыл Портер? Мына Портерби? Мына Портер экен да. 715 деп атабы, а? Сурап атабы уже? Ох, 715ке кеттиби? О, бар барака болуп тур азыр. Көрсөтүп коеюн, кайсыл Портер 715 миңге мына сатылган. Мына көрүп коюңуздар. Багажник бар, нарашка бар. 2003, 26, 21. А, баягы растаможкасы кымбат болуп болуп келген Портерлерден экен да. Ошо. 2021 келген. Пробеги 193 000 километр. Жакшы эми, көрүнүшү дагы жакшы. Мына арка тарабында көрсөтүп коеюн. 715 миңге сатылды. Мына азыр сиздерге жакшы көрүнүп калды, көрүнбөдү? Кол алышып кетишти. Жакшы. Портерлер өтүп атат. Канча деп атасыңар? Баасы 850 миң. Бул да баягы свежийдан окшойт, а? 2021 же 22? 22 келдиби? Канча болду анда? Апта болду же ай болду? Бир жума болду. Бир жума эле болду. Мына Портер бирлерди алып келип атышат. Ошол растаможкасы кымбат болсо да төлөп, эми ошого жараша да баасы кымбатыраак болуп калат да. Кореяда мына таза. Эми Кореядан алып келинген, Кыргызстанда жүрбөгөн Портер бирди алам дегендер ушуларды көрүп коюңуздар. Пробеги 167 200 километрди көрсөтүп атат. Сатылбайт деп аттыңыздар эле кээ бирки биздин көрүүчүлөрүбүз. Мына көрдүңүздөр, свежий, азыр менин көзүмчө сатылып кетти. Сатылат булар деле. Ошон үчүн сатылган үчүн бул мына сатармандар дагы алып келип өткөрүп атышат демекчимин. Портер 2 126 CRDI 2008. Айтылыш баасы 800 миң сом. Нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Азыр от алып жүргүзүп койгон. Ээси. Кетсем болмаса. Дагы мо Kia Bongo'ну көрсөтүп коеюнчу. Муздаткычы бар, будка. Мындай крытый багажник. Бул эми баягы шамалда жакшы обтекаемость болот. Машинанын баягы ылдамдыгына жакшы таасир берет да обтекательдер. 2019 Силерден эмеспи? А, жакшы, баасын да айта кетет экенбиз. 19 000 деп. 19 000 долларбы? Ачып коюңузлачы, көрсөтүп коеюн эми 19 000 доллардык Kia Bongo 3тү. Канча болду алып келгениңерге? Жакында келген, свежий перевод. Жакында эле келген. Растаможка болгон. А мына ошол баягы муздаткычын башкаруу ошол пульт аркылуу. Өзүндө да кондиционер, печка, коробка автомат, кышкы режимге которуу, мультируль. Так, пробегин айтып койгула эми. 3,5 миң. 3,5 миң. Уже жүрбөптүр деле да. Ошон үчүн эмнегедир кымбат айтып атат десем, иштетилген маселе экен да, почти что. Бирок могу жерлеринде немеси бар экен, а Кореяданбы? Кореядан келген бул. Кореядан алып келингенде ушундай болду дейт. Жакшы болуптур. Реклама болду, бербейсиңби? Урматтуу көрүүчүлөр, ушун менен биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Башынан аягына чейин көргөн биздин азаматтарга рахматыбызды айтабыз. Дайыма ушундай активдүүлүгүңүздөрдү көрсөтө бериңиздер, лайк басып, комментарий жазып жана жазылбагандар каналыбызга жазылып демекчимин. Бүгүнкү тартылган башка видеолорубузда сөзсүз түрдө көрүңүздөр.